Жергебизге 2 күндөн бери Исмаил ата кайрымдуулук фондунун жардамы менен элибиздин ден соолугуна кам көрүү максатында ушул көчмө рентген аппараты менен кошо консультациялык кызматтарды көрсөтүү үчүн медиктердин бир топ, жоон тобу келип, Лейлек элинин ден соолугуна кам көрүү максатында районубуздун аймагында ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Анын үчүн ушул көрсөтүп аткан кызматтары, жардам берген, азык түлүк менен берген жардамдарына бүтүндөй районубуздун калкынын атынан, Лейлек районунун жашоочуларынын атынан ыраазычылык билдирем. Сизге рахмат. Биз кечээ Лейлек районунун Кулунду айылына барып, бир күнүн ичинде 100дөй адам катталды, 100дөй адам жардам алды. Бүгүн Исфана шаарынын үй бүлөлүк поликлиникасына келдик. Сааттан бери иштеп, обедке чейин 85 адам каттап, жардам алды. Акысыз врачтар баягы консультация бергени келип, элдерге өздөрүнүн жардамын аябай көрсөтүшүп атат. Ошондой эле ушу Лейлек элинин атынан силерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Баардыгына рахмат. Мына баары кызмат кылып жатат, үйгө карап берип туруптур. Рахмат баардыгына. Жолдору ачык болсун. Биз мына аялдардын атынан рахматыбызды айтабыз. Эмне максатта келсеңер, андан тилегиңерди кабыл кылсын, оңуңарыңызды бактылуу таалайбыз.